1993 жылы 10 майда таңғы саат 4-тө егемендүү Кыргызстандын тарыхында чыныгы тарыхый окуя болгон. Дал ушул күнү улуттук валюта киргизилген. Кыргызстан мурдагы союздук мамлекеттердин ичинен биринчи болуп өзүнүн улуттук валютасын жүгүртүүгө киргизген. Андан кийин Казакстан менен Өзбекстандагы өз валютасын кабыл алды. Ал эми валютанын курсу 1 сом 200 рубльга барабар болсо, ошол эле учурда доллардын курсу аныкталып, 1 доллар 4 сомго барабар болду. Биринчи банкноттор 1, 10, 50 тыйын жана 1, 5, 20 сом номиналында болгон. Алар Англияда басылып, Бишкекке аба аркылуу жеткирилген. Алгачкы эскиздер өкмөттүн эң жогорку деңгээлдеринде каралган. Банкноттордун акыркы варианттарын дизайнерлер Дмитрий Лысогоров жана Анатолий Цыганок жасашкан. Ал эми жакын карада Кыргызстан өз акчасын басып чыгарат. Сиз валюта боюнча дагы эмнелерди билесиз? Комментарий калтырыңыз.